Мен атым Алмас. Мен атым Мадина. Биз азыр Филиппинде жүрөбүз. Агро Олимпия оюнуна келдик. Ушул оюндун алкагында бул жакка келген жаш фермерлер өзлөрүнүн климаттуу өзгөрүү шарттарын алкагындагы жаңы инновациялык натыйжалар менен бөлүшүштү. Ушул 4 күн ичинде көптөгөн жаштар менен жолуктук, жаңы идеяларды таптык, ал идеяларды кургатуу, ягодаларды кургатуу жагынан ушундай тажрыйба алдым. Кыргызстанга барганда буйруса ошонун баарын колдонобуз. Бул ишке ашыруу үчүн бизге жардам керек, биринчиден окуу жагынан, экинчиден мамлекеттен жана ар кандай ушундай уюлдашкан дыйканчылардын жардамдары керек. Учурдан пайдаланып Азиядагы фермердик ассоциациясына чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Андан тышкары кийинки агро олимпиадалык оюнду Кыргызстандан өтүшүн каалайбыз.